Намахрам деген сөздүн маанисин түшүндүрүп бере аласызбы дейт. Намахрам дегени махрам дегенге алат. Махрам дегени үйлөнүүсү арам кылынган адам деген сөз. Мисалы үчүн, бирөөнүн апасы өзүнө махрам, энеси махрам, өзүнүн кызы махрам, бир тууган эжеси махрам. Намахрам дегени андай эмес дегени. Жөн эле көчөдөгү бирөөнүн аялы сага намахрам. Намахрам аялдын колун кармаганга болбойт, намахрам менен бирге отурганга болбойт, намахрам менен сүйлөшкөнгө болбойт дегени. Нике кыйсаң сага боло турган, нике кыйсаң никеси жүрө турган адамдар деген сөз. Түшүнүктүүбү? Намахрам деген нике кыйсаң болот деген, махрам дегени сага нике жүрбөй турган дегени. Бир тууган таяжең сага махрам, бир тууган таяжең кыз сага намахрам. Түшүнүктүүбү? Бир тууган таяжең, апаңдын сиңдиси сага махрам, ага үйлөнө албайсың. Анын кызы, таяжеңин кызы, эки бөлө бири бирине, булар намахрам, аны үйлөнсөң болот.